Гүлжигит Алыкулов Неман клубуна өттү. Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасынын жарым коргоочусу Гүлжигит Алыкулов Беларусьтун жогорку лигасында ойногон Гродненскилик Неман футболдук клубу менен 1,5 жылга келишим түздү. Аталган клубта кыргызстандык футболчу Алимардон Шүкүров дагы ойнойт. Неман учурда конференция лигасынын квалификациясынын 3-чү раундунда ойнойт. 2023-чү жылкы сезондо бул футболдук клуб Беларусь чемпионатында 1-чү орунда турат. Анын капчыгында 10 жеңиш, 2 тең чыгуу жана 2 жолку жеңилүү бар. Алыкулов буга чейин да 2019 жылдын сезонунда Неманда ойногон. Анда 24 беттешке катышып 4 гол киргизген. Ал 2020-2023 жылдары Казакстандык Кайрат клубунун курамында ойногон.